Ассалам алейкум, туугандар! Бизде дагы Subaru Forester. Бул машинабызда проблема мынакей, замокту ачып өчүргөндөн кийин ачкыч колумда турат, замок ушинтип өчпөй калып атат. Бунда деген могу таймерди бүт отсоединить этип көрдүк, таймерди такыр эле суруп көрдүк, өчпөдү. Анан замокту толук эле суруп көрдүк, өчпөдү. Проблема, оказывается, башка жакта. Бул машина жакында мотор ачылган, мотор головка ачылган, головка или здесь прокладка которгондо, машинанычы которгондо, бул жерде деген бул массалары карасаң, масса турат. Масса моторго каткан. Кийин мынакей могул массаны көрүп атасыздар да. Азыр бул масса именно компьютердун массасы каткан жакшы эле, бирок бул нагар кармап калган да бул жагычы. Анан бул нагрузкада бул масса эриген. Бул массачы, азыр биз муну кайрадан ордуна катырабыз. Мынакей, уже муну тийгизген жакта звучит, чикай чикай. Ушундай кимде ким ушундай иш боло турган болсо, ушул жагы компьютердин массасы плохой контакт болуп калыптыр. Андан кийин бул машинада бүт эле моундай экен, баарын ороп туруп, көрүнгөн жака зым тартып келе бериптир да. Бул жака тартып келген, бул жактарда жүрөт, тияктарда моундай жүрөт, бүт эле зым. Ушундай кызматтар болсо, кайрылсаңыздар болот. Биз качество менен и гарантия дагы берип, жумушубузга жасап беребиз, иншалла. Баарыңарга ишиңерге ийгилик, усталарга. Ассалам алейкум.